Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 13-январь 2026-жыл. Достор, ушул кетип бараткан уй, анан дагы бир уй бар, сатууга чыгып жатат. Назар салып көрүп туруңуздар, баскан тургандарын караңыздар. Мынакей, бирөөсү 8 ай бооз, бирөөсү 5 ай бооз. Ушул уй 16 литрге чейин сүт берет экен, туугандар. Мына, жалпы саны эки баш. Адрес боюнча айта кетсек, достор, Чүй облусу, Кара Балта шаарында турат. Ээсинин номери экранда, телефондоруна байланышып, чалып алсаңыздар болот. Доставкаларын дагы уюштуруп берем дейт. Бизге жиберди, көрүңүздөр. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Мынакей, суу ичип турган жеринен дагы тартып көрсөтүп атат, туугандар. Ушундай болгон бооз саан уйлар чыкты. Бул уйлар экини тууган экен, үчүнчүсүн мына ичинде, үчүнчүсүн туубайт экен, туугандар. Достор, назар салып көрүп туруңуздар. Булардын породасына келип токтолсок, мынакей, бирөөсү ала тоо породасындагы, бирөөсү швиц породасындагы деп жатат. Эгерде могу торпок экен, сүйлөшүп, чалып байланышсаңыздар ээси менен. Ушул торпокту дагы сатат экен, достор. Негизи энеси менен экен, сүйлөшүңүздөр ал жагын. Мына, эки уйду алам деген бир туугандарга, достор, эки уйдун баасын 550 000 сом сурап жатат ээси. Мынакей, ушундай болгон бооз. Мына, бирөөсү ала тоо жакын бооз дейт, 8 ай, а бирөөсү 5 ай бооз, швиц дейт. Эки уй мына көрүнүп турат, караңыздар. Ээсине чалыңыздар, экранда номери турат. А торпогу менен дагы сүйлөшсөңүздөр болот экен, ал жагын сүйлөшөсүздөр. Ушундай уйларды издегендер болсо, чалыңыздар. Кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Мына, баскан тургандарын көрдүңүздөр. Ушул уй 16 литрге чейин сүт берет экен, достор, туугандар, караңыздар. Ээси менен чалып сүйлөшүп, доставкаларын уюштуруп берет. Ушундай болгон уйлар чыкты сатууга. 8 айдан бооз, бирөөсү 5 айлык бооз, үчүнчүлөрүн тууйт экен. Дагы бир ирет айта кетели, мынакей, киндиктерин дагы көрүңүздөр. Мына, сүт каналдарын караңыздар. Монтип тартып бизге жиберген, достор. Барып көрүп алам дегендерге, Чүй облусу, Жайыл району, Кара Балтада. Мына, үрүптөрүн дагы көрүңүздөр, туугандар. Жоош уй экен, теппейт. Туруштарын караңыздар. Мынакей, туугандар, жеп турган жеринен дагы көрүңүздөр. Көк мөк бийдени коюп коюптур. Мына, жеп ичиштерин караңыздар. Биз бербеген суроолорду бериңиздер, бирок келишкен уйлар экен. Мына, аркасынан дагы көрүнүп турат, туугандар. Ушул экөөсү 550 000 сомго койду. Мына, дагы бир ирет айтайын, ар жактагы торпокту сүйлөшөсүздөр, чалып байланышып, анын баасын келишип алсаңыздар болот экен. Ушул эки уйду 550 000 сомго койду. Бирөөсү 5 ай бооз, бирөөсү 8 айдан өтүп калыптыр. Бирөөсү 16 литр сүт берет дейт азыркы учурда. Ал жагын сүйлөшүңүздөр.